Elhamdülillahi Rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulih Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. İnşallah bugün 2020 жылдын 5 апрель күнү, hijri жыл боюнча 1441 жылдын Шабан айынын 12 күнү Шейхул Ислам Мухаммад ибн Абдул Вахаб рахимахуллахтын Al-Qawa'idil Arba'a Төрт эреже деген кичинекей китепчесинен сабак баштайбыз. Бул китепче өзү көлөмү кичинекей болгону менен бул алымдын башка китептери сыяктуу эле көптөгөн пайдаларды камтыган. Бул китептин мазмуну пайгамбарлардын дининин өзөгү болгон, пайгамбарлардын дининин негизи болгон таухиддин акыйкатыны баяндаган. Таухидди билүүдөгү эрежелер кандай? Жана ошондой эле ошол таухидди бузуучу, таухиддин каршылашы болгон ширктин акыйкатын баяндаган. Ширкти билүүдөгү эрежелер кандай? Ошол жөнүндө жазылган китеп. Анткени көптөгөн жамааттар ушул таухид менен ширктин маанисиге болгон түшүнүктө көптөгөн катачылыктарды кетирет. Бул алым ошол себептен ушул төрт эрежени жазды. Чыныгы таухидди жана чыныгы ширкти баяндап берүүчү төрт эрежени Куран сүннөттүн негизинде жазды. Бул эрежелерди өзүнөн эле жазып койгон жок. Албетте бул эрежелердин ар бирине Куран жана сүннөттөн далилдерди алып келди. Бул китепти окурдан мурда кээ бир терминдерге токтолуп кете турган болсок, биринчиден таухид деген эмне? Таухиддин сөздүк мааниси бар. Бул ваххада юваххиду деген бир нерсени жеке кылды, бирдекени жалгыз кылды деген маани араб тилинде. Ал эми шарияттагы мааниси болсо, бул Аллахтын өзүнө гана таандык болгон, өзүнө гана тиешелүү болгон нерселеринде Аллахты жалгыз деп билүү. Аллах Таала Куран Каримде айтат: "Ва қада раббука алла та'буду илля ия." Раббың силерди жалгыз анын өзүнө гана ибадат кылууңарга буйруду дейт. Эми ушул таухид 3 бөлүктөн турат. Биринчиси болсо таухидур рубубия. Бул деген Аллахтын өзүнө гана тиешелүү болгон кылган иштеринде аны жалгыз деп билүү, аны жалгыздоо, аны жалгыз деп ишенүү. Мисалы Аллахтын жаратуучулугунда жана ошондой эле ааламдарды башкаруучу экендигинде, өлүм берүүчү, жашоо берүүчү экендигинде, ырыскы берүүчү экендигинде, бала берүүчү экендигинде, бунун баардыгы жалгыз Аллахка гана таандык иштер деп ишенүү. Ошол нерселерде Аллахты жалгыздоо. Аллах Таала Куран Каримде айтат: "Ала лахул халқу вал амр, табаракаллаху раббул аламин." Жаратуу жана башкаруу, өкүм кылуу, буйрук кылуу ага гана таандык эмеспи дейт. Башка аятта айтат: "Вала инсалтахум ман халакас самавати вал арда ла якулунна Аллах." Алардан эгерде сурасаң, жер асманды ким жаратты десең, жалгыз Аллах Таала деп айтышат. Бул таухиддин биринчи бөлүгү. Ал эми таухиддин экинчи бөлүгү бул таухидул улухия, таухидул ибада. Аллах Тааланы сыйынууда жалгыздоо, Аллах Таалага ибадат кылууда жалгыздоо. Сыйынуунун кандай гана түрү болбосун, анын баардык түрүнү жалгыз Аллах Таалага гана арноо. Ушул таухиддин экинчи бөлүгү болот. Аллах Таала Куран Каримде айтат: "Ва қада раббука алла та'буду илля ия." Раббың силерди жалгыз анын өзүнө гана ибадат кылууңарга буйруду дейт. Таухиддин үчүнчү бөлүгү болсо, бул таухидул асма ва сифат. Аллах Тааланын кооз ысым сыпаттарында аны жалгыздоо, аны жалгыз деп билүү, аны жалгыз деп ишенүү. Аллах Таала Куран Каримде айтат: "Ва лиллахил асмаул хусна фад'уху биха." Аллах Тааланын кооз ысымдары бар, силер ошолор менен Аллах Таалага дуа кылгыла дейт. Башка аятта айтат: "Ва индахум мафатихул гайби ла я'ламуха иллаллах." Аллах Таалада гайып илимдерин ачкычы дейт. Андан башка гайыпты эч ким билбейт дейт. Бул гайыпты билүү, бул Аллахтын сыпаттарынан. Гайыпты жалгыз Аллах гана билет деп ишенүү, бул Аллах Тааланын сыпатында жалгыздоо болот. Таухид ушул 3 бөлүктөн турат. Эми таухиддин ушундай 3 бөлүккө бөлүнүүсүнө эмне далил десек, таухиддин 3 бөлүккө бөлүнүүсүнө далил бул истиқра. Истиқра деген мааниси шарияттагы Куран сүннөттө келген далилдерди алымдар окуп чыгышып, изилдеп чыгышып, таухид жөнүндө Аллах Таала сүйлөгөндө, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам таухид жөнүндө сүйлөгөндө ушул 3 бөлүктөн сүйлөйт экен деп, демек таухид ушул 3 бөлүктөн турат экен деп, ошол Куран сүннөттү изилдеп чыгып туруп, андан кийин ошонун негизинде бөлгөндөр ошону истиқра деп коет. Бул шариятта этибарга алынган далилдерден. Себеби истиқра деген, истиқранын акыйкаты кандай? Бул бир жаңы нерсе, шариятка жаңы нерсе киргизүү болуп саналбайт. Себеби кээ бир жамааттар айтат, силер таухид 3 бөлүктөн турат деп айтасыңар, бул бидат, мурункулар алымдар бөлгөн эмес деп. Бул деген шариятка жаңылык киргизүү болуп саналбайт. Анткени бир жаңы нерсе алып келаткан жок. Ошол Куран сүннөттүн ичиндеги эле нерселерди бөлүп коюп атат. Мисалы үчүн бир адам айта турган болсо, бир жерде бир топ адам турганда, ошолорду карап туруп, бул жерде турган адамдар 2 бөлүктөн турат экен десе, биринчи бөлүгү баш кийимчендер, экинчиси баш кийими жок экен десе, ал бир адамдарга жаңы нерсе кошуп аткан жок. Ошол жердеги эле болгон вакыя, ошол нерсе болгон нерсени эле айтып коюп атат. Ошол сыяктуу эле шариаттагы Куран сүннөттөрдү алымдар караганда,
караса таухид жөнүндө 3 бөлүктөн сүйлөнүп атат. Аллах Таала таухид жөнүндө айтканда ушул 3 бөлүктөн айтат деп ошентип бөлүп койгон. Демек шариатка бул жаңылык киргизүү болуп саналбайт. Ошон үчүн буну бидат деп айткан туура эмес. Шариатка жаңылык киргизүү деп айткан туура эмес. Экинчиден ошол шариатка жаңылык бул бидат, шариатка жаңылык киргиздигер деп айткан жамааттар өздөрү шариатта бида хасана бар деп айтышат. Жакшы бидат деген бар деп айтышат. Негизи шариатта жакшы бидат деген жок ал. Эгерде бар боло турган болсо, ошолор айткандай туура бар боло турган болсо, бул жакшы бидаттан болуш керек. Алар бул нерсени бир гана ошол өздөрүнүн жолуна каршы болгон үчүн эле ушул бөлүккө бул бидат деп каршы чыгышат. Үчүнчүдөн бул таухиддин бөлүктөрүнү мурунку аалымдар дагы белги берип, ачык 3 бөлүктөн турат деп айтпаса деле, китептеринде ушул таухид жөнүндө сүйлөшкөндө ушундай бөлүктөрдө сүйлөшкөн, жазышкан. Мисалы үчүн Абу Ханифа рахимахулла Фикл Акбар деген китебинде биринчи асма сифат жөнүндө сүйлөсө, Аллах Тааланын ысым сыпаттары жөнүндө сүйлөсө, андан кийин ибадат жөнүндө сүйлөсө, андан кийин Аллах Тааланын кылган иштери жөнүндө сүйлөсө, ошентип китептерин ошондой бөлүктөр жазышкан. Жана ошондой эле Ибн Жарир Табари деген өзүнүн тасиринде, жана Ибн Мунда деген алым, мурунку келген алымдардан өзүнүн китебинде ушундай китептер жазышканда, алар ушундай бөлүктөр жазышкан. Ачык ушундай бөлүнөт деп айтпаса деле, китептеринде сүйлөгөндө ушул бөлүктөрдөн сүйлөшкөн. Андан кийинки негизги маселе, кээ бирки жамааттар таухиддин 4-чү бөлүгү бар деп айтышат. Ал кандай десе, таухидул хакимия, Аллахтын өкүмү менен башкаруу. Аллахтын өкүмүндө башкарууда жалгыз Аллахтын өкүмү менен башкарып, ошол нерседе Аллахты жалгыздоо деп айтышат. Бул негизи бул бөлүк туура эмес. Анткени эгерде алар бир нерсени өкүм кылууну максат кылышса, шариат кылууну, шариаттын закондорун, өкүмдөрүн түшүрүүнү максат кылса, бул таухиддин 1-чи бөлүгүнө, Аллахтын кылган иштерине кирет. Ошол Аллахтын кылган иштеринен болуп саналат. Эгерде ошо Аллах Таала түшүргөн өкүмдөр менен башкарып, ошол нерсе менен ибадат кылууну максат кылса, анда таухиддин 2-чи бөлүгүнө кирет. Аллах Тааланын буйруктарына баш ийип ибадат кылуу, Аллах Тааланы ибадатта жалгыздоо. Ошол бөлүккө кирет. Экинчи себеби болсо, ушул таухидул хакимияда Аллахтын өкүмү менен гана башкаруу керек деген өтө аша чабып кетүү ушул нерседе. Бул шариаттагы эң биринчи, исламдагы эң биринчи адашкан жамаат хавариштер болот. Ошол хаваришттердин эң биринчи адашуусунун себеби ушул нерсе болгон. Инил хукму илля лилла, өкүм Аллахка гана таандык дешип, ушул нерседе өтө аша чабып кеткен себептен алар исламдагы эң биринчи адашкан жамаат болуп бөлүнүп чыгышты жана адашып кетишти. Сахабалар аларга каршы согушкан, аларды адашкан деп. Бул ошолордун хавариштердин жолунан болуп саналат. Ошол себептен таухидул хакимияны өзүнчө бөлүк кылып бөлгөн ал туура эмес. Андан кийин ширк дегендин майниси. Ширк деген бул бир нерсени шериктеш кылуу. Сөздүк майниси ушундай. Ал эми шариаттагы майниси болсо, бул Аллахтын өзүнө гана таандык болгон нерселеринде ага башка бирөөнү шериктеш кылуу, башка бирөөнү теңдеш кылуу. Ушул ширк болуп саналат. Ширк демек бул таухиддин каршылашы, таухидди бузуучу нерсе. Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: "Таллахи ин кунна лафи далалин мубин из нусаввикум бираббил аламин." Тозок ээлер жөнүндө айтып атат. Тозокто кирген адамдар өздөрүнүн бул дүйнөдө Аллахтан башка сыйынып жүргөн нерселерин айтат дейт. Аллахка чындыгында биз ачык айкын адашууда болдук дейт. Эмне себептен дегенде, биз силерди аламдардын Раббысы болгон Аллах Таала менен теңдеш кылганыбыз себебинен дейт. Аллах Таала башка аятта айтат: "Фала тажалу лиллахи адада ва антум та'ламун." Силер билип туруп Аллах Таалага шериктештерди кылбагыла. Ширк Аллахтын өзүнө гана таандык болгон нерселеринде башка бирөөнү шериктеш кылуу дедик. Эми бир адамды, кандайдыр бир адамдын кылган амалында бул ширк кылды дей турган болсок, биз ошол нерсени эки нерсеге карашыбыз керек. Биринчиден, ошо кылган амалы жалгыз Аллахка гана таандык амалдарданбы? Экинчиден, ошол нерсени Аллах Тааладан башкага арнап атабы? Ушул эки нерсе чогулса, ошондо ширк болот. Чоң ширк болот. Эгерде бир адам кандайдыр бир амалды кылган болсо, карайбыз, ушул Аллахка гана таандык амалбы? Экинчиден, ошону Аллах Тааланын башкага арнап атабы? Ошо менен айтабыз, бул чоң ширк кылды деп. Эми ушул ширк дагы эки бөлүктөн турат. Биринчиси чоң ширк, ал эми экинчиси болсо кичинекей ширк. Бул ширк эки бөлүктөн турат экендигине далил Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисинде айтат: "Инна ахвафу ма ахафу алейкум аш-ширкул асгар." Калу: "Ва ма-ширкул асгар я Расулаллах?" Кала: "Ар-рия." Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Мен силерге эң корккон нерсем бул кичинекей ширк" деди. Сахабалар сурашты: "Ал кичинекей ширк эмне?" дегенде, "Ал рия, эл көрсүнүү үчүн кылуу" деди. Бул хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кичинекей ширк деп ширкти экиге бөлүп атабы? Демек бул хадис ширк чоң, кичинекей болуп бөлүнөт экендигине далил болот. Эми шариатта кандайдыр бир амалды ширк же куфр деп атаган болсо, ал чоң ширкке, чоң куфрга далил болот. Ал эми кичинекей ширк кандай болот? Шариатта кандайдыр бир амалды ширк деп атаган болсо, башка бир далил келип ошону кичинекей ширк экендигин баяндаса, анда ал кичинекей ширк болот.
Демек биз Куран сүннөттө келген ширк деген сөздөрдү көрсөк, ал негизи чоң ширк болот, баардыгы тең. Ал эми качан кичинекей ширк дейбиз, качан гана ошол ширк деп аталган башка далилде же ошол эле далилди уландырса, ошонун кичинекей ширк экен деп баяндаса, анда ал кичинекей ширк болот. Азыр эскерип өткөн хадис сыяктуу эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мен силерге эң корккон нерсем кичинекей ширк деди. Бул жерде рияны эл көрсүн үчүн амал кылууну кичинекей ширк деп атады. Эми ушу таухид ширк жөнүндө окуганда кээ бир адамдар жүрөгү кысылат. Эмне себептен таухид ширк эле үйрөнө беребиз? Эмне себептен таухид жөнүндө эле окуй беришибиз керек, ширкти үйрөнө беришибиз керек, башка нерсе үйрөнбөй деп. Буга эми бир нече нерселер себептер бар. Биринчиден, Аллах Таала бизди ушул нерсе үчүн жаратты. Аллах Таала таухидке амал кылуу үчүн, Аллах Таалага жалгыз Аллах Тааланын өзүнө сыйынуу үчүн ушул нерсе үчүн жаратты. Демек биздин жаралуубуздан максатыбыз ушул нерсе болгондон кийин ушул нерсеге катуу көңүл буруп үйрөнүшүбүз керек. Аллах Таала Куран Каримде айтат: "Ва халактул джинна вал инса илля лиябудун." Инсан менен жинди мен ибадат кылуулары үчүн гана жараттым дейт. Ибн Аббас радhiyallahu anhu бул аяттын тафсиринде айтат: "Илля лиюахидун", бир гана мени жалгыздоолору үчүн. Демек Аллах Таала бизди ушул таухид үчүн жаратты. Биз жаралуубуздан максат ушул болгондон кийин ушул нерсени үйрөнүшүбүз керек, окуп үйрөнүшүбүз керек, билишибиз керек. Экинчиден, Куран сүннөттө көптөгөн таухид жөнүндө келген, ширк жөнүндө келген, таухид ээлеринин сыйлыгын эскерген мушриктердин жазасын кыяматтагы, алар тозок ээлери деп ушул жөнүндө көп эскерген. Эми бирөө сенден сураса, сен ошо таухид ээлеринин эмнесинби десе, ооба таухид ээлеринин эмнесин. Таухид деген эмне десе, билбейм десе, кантип өзүң билбеген нерселерни анан мен таухид ээлеринин эмин деп айтасың. Жана ошондой эле сен ширк ээлеринин эмесинби десе, жок мен мушриктерден эмесмин, ширк кылуучулардан эмесмин дейт. Ширк деген эмне десе, ширкти билбейм десең, анда кантип мушриктерден эмес экенин билесиң. Ширкти билбеген адам сөзсүз түрдө ширк кылып коюшу ыктымал. Ошон үчүн биз бул таухид менен ширкти үйрөнүү өтө зарыл. Буга бир нече далилдер бар, эми кээ бирлерин кыскача эскерип өтө турган болсок, биринчиден жана айтып өттүк, Аллах Таала бизди ушул нерсе үчүн жаратты деп. Экинчиден, пайгамбарларды Аллах Таала ушул нерсе үчүн, ушул нерсеге чакыруу үчүн жиберди. Пайгамбарлардын даватынын негизи ушул нерсе. Аллах Таала Куран Каримде айтат: "Ва лакад баасна фи кулли уммати расулан ан я'будуллаха ва яжтанибут тагут." Чындыгында биз ар бир үммөткө пайгамбар жибердик дейт. Эмне себептен дегенде, жалгыз Аллахтын өзүнө сыйынуулары үчүн жана тагуттан, Аллахтан башка сыйынылган нерселерден алыс болуулары үчүн дейт. Андан кийин эң негиздүүсү бардык амалдар кабыл болуш үчүн. Намаз болсун, орозо болсун, зекет, ажылык болсун, ушул таухид туура болуш керек. Эгерде таухид туура эмес болсо, анда башка ибадаттар кабыл болбойт. Бардык ибадаттар ушул таухидке курулат. Ошол себептен таухидти үйрөнүш өтө зарыл. Таухид деген бул ибадаттардын фундаменти. Эгерде бир курулуштун фундаменти туура эмес болсо, фундаменти начар болсо, анда ал курулуш сөзсүз түрдө кулайт. Ошол сыяктуу эле ибадаттардын фундаменти, ибадаттар ушул таухидке курулат. Ибадаттардын кабыл болуш үчүн, Аллахтын алдында кабыл болуш үчүн эң негизги шарты бул ушул таухид. Адам баласынын жүрөгүндө ошол Аллахтын жалгыздыгы орношуш керек. Жалгыз Аллах гана сыйынууга татыктуу зат жок. Жана ошондой эле жалгыз Аллах гана сыйынууга татыктуу зат. Жалгыз Аллах гана аламдарды башкаруучу, жалгыз Аллах гана жаратуучу деп ушундай ишеним болуш керек. Ошол ишенимдин негизинде ибадаттар кабыл болот. Эгерде бул ишеним туура эмес болсо, башка ибадаттар кабыл болбойт. Демек биз таухидти үйрөнүү ушунчалык зарыл. Жана ширктин коркунучтары бул китепти окуганыбызда келет. Ушул ибадаттардын жараксыз кылат ал бардык ибадаттарды. Ошон үчүн ширкти дагы үйрөнүү өтө зарыл. Андан кийин пайгамбарларды дагы Аллах Таала айттык, бул ушул нерсе үчүн жиберген деп. Аллах Таала ошондой эле китептерди дагы ушул нерсе үчүн түшүргөн. Куран, Таврат, Инжил сыяктуу бардык китептерди ушул нерсеге чакырыш үчүн, элдерге ушул нерсени баяндап бериш үчүн түшүргөн. Аллах Таала Куран Каримде айтат: "Китабун ухкимат аятун сумма фуссилат мин ладун хакимин хабир алла та'буду иллаллах." Бул китеп аяттары мыкты баяндалып чечмеленген, данышпан, билүүчү Аллах Таала тарабынан дейт. Эмне себептен дегенде, алла та'буду иллаллах, жалгыз анын өзүнө гана ибадат кылууңар үчүн дейт. Ушул себептен келди дейт. Ошондой эле пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар болуп келгенде 10 жыл Меккеде ушул нерсеге гана чакырды. Кулу ла илаха иллаллах туфлиху. Силер ла илаха иллаллах деп айткыла. Аллахтан башка сыйынууга татыктуу зат жок. Жалгыз Аллах гана сыйынууга татыктуу деп ушул нерсени айткыла, ийгиликке жетишесиңер деп пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 10 жыл ушул нерсеге чакырды. Намаз фарыз болгон жок, орозо, зекет, ажылык, башка ибадаттар фарыз болгон жок. 10 жыл ушул нерсеге чакырды. Эмне себептен? Эгерде адам баласынын ушул нерсеси туура эмес болсо, ушул нерсесиде катачылык боло турган болсо, башка ибадаттардан канчалык көп болсо да пайдасы жок. Ошол себептен бул таухидти үйрөнүү өтө зарыл. Эми бул китепти окуй турган болсок, окурда мурда бул китептин бөлүктөрүн айтып өтөйлү. Биринчиден, бул китеп, бул алым китепти экиге бөлгөн. Мукаддима, биринчи киришүү кылган кыскача. Ал киришүүсүндө
эки бөлүктөн турат киришүүсү. Биринчи ошо окурманга дуа кылды, жакшы дуа кылып, андан кийин китепке киришүү кылып, кээ бир сөздөрдү түшүндүрүп баяндады ибадат жөнүндө. Андан кийин экинчи бөлүгү болсо китептин мазмуну. Ошол 4 эрежени баяндады. Ал 4 эреже дагы эки бөлүккө бөлүнөт. 3 эреже, биринчи 3 эрежеси бул киришүү болуп саналат. Андан кийин 4-үнчү эрежеси болсо натыйжасы болуп саналат. Демек китеп жалпысынан эки бөлүктөн турат. Биринчиси болсо мукаддима, ошол киришүүсү, алынсы дагы эки бөлүктөн турат. Биринчиси дуа, экинчиси болсо түшүндүрмө кыскача. Андан кийин китептин экинчи бөлүгү ал ошол 4 эрежени эскерген. 4 эреженин 3-өө тең ал мукаддималар, киришүүлөр, бирдекени ошол эрежелерди түшүндүрүп акырында 4-үнчү эрежеде натыйжа келет. Бул эрежелерден максат эмне деген натыйжасы келет. Китепти эми окуп баштайбыз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ас'алуллахал карима раббал аршил азим ан ятаваллака фид дунья вал ахирah ва ан ядж'алака мубарака айнама кунт ва ан ядж'алака мимман иза у'тия шакара ва иза бутулия сабара ва иза азнама истагфара фа инна хаулаи саласа унван саада. Бул жерге чейин биринчи киришүүсү, дуасы. Берешен улуу арштын ээси болгон, Раббысы болгон Аллах Тааладан сурайм дейт. Бизге окурмандарга жакшы дуа кылып баштап атат. Ан ятаваллака фид дунья вал ахирah. Сенин эки дүйнөдө дагы Аллах Таала сенин жолдошуң болуусуну, сени колдоп жүрүүсүнү сураймын дейт. Ва ан ядж'алака мубаракан айнама кунт. Кайда болсоң дагы сени берекелүү кылуусуну сурайм дейт. Ва ан ядж'алака мимман иза у'тия шакара. Сени ушундай кандайдыр бир жакшылык келсе, ага шүгүр кылуучулардан кылуусуну сурайм дейт. Ва иза бутулия сабара. Эгерде бир кандайдыр бир кыйынчылык менен сыналса, ага сабыр кылуучулардан кылуусуну сурайм дейт. Ва иза азнама истагфара. Эгерде бир күнөө кылып кое турган болсо, анын артынан дароо тооба кылуучулардан, истигфар кылуучулардан кылуусуну сурайм дейт. Фа инна хаулаи саласа унван саада. Анткени ушул 3 нерсе бактылуулуктун негиздери, бактылуулуктун мазмундары дейт. Бул жерге чейин бизге окурмандарга жакшы дуа кылып баштады. Эми бул дуасында бир нече маселелер бар. Кыскача айтып өтө турган болсок, биринчиден Аллах Таала сени дос тутуусуну сурайм деди эки дүйнөдө. Бул дүйнөдө дагы, ахиретте дагы. Аллах Тааланын дос тутуусу кандай болот? Аллах Таала биринчиден момундардын досу. Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: "Аллаху валиюллазина аману юхриджухум миназ-зулумати илан-нур, валлазина кафару аулияхумут тагут юхриджунахум минан-нури илаз-зулумат." Аллах Таала момундардын досу дейт. Ал аларды караңгылыктан, адашуудан, зулуматтан жарыктыкка, нурга чыгарат дейт. Ал эми кафырлардын достору болсо, ал шайтандар дейт. Аларды жарыктыктан, нурдан, аларды адашкан караңгылыкка чыгарат дейт. Демек Аллах Таала момундардын досу. Аллах Тааланын дос тутуусу кандай? Аллах Таала эгерде пендесин дос тута турган болсо, анын жолдошу боло турган болсо, анда аны Аллах Таала бул дүйнөдө адашуудан, туура эмес жолдордон, караңгылыктан, аятта айтып өткөндөй, зулуматтан, адашуудан, караңгылыктан чыгарып, туура жолго, хидаятка баштайт, иманга баштайт, туура динге, туура сүннөткө баштайт. Ал эми ошондой эле акыретте дагы аны азаптан сактайт, кабыр азабынан, тозок азабынан сактайт, жана өзүнүн бейишине киргизет. Бул дүйнөдө дос болуусу Аллах Таала ар дайым сага жакшылыктарга ийгилик берүүсү, жакшылыктарга баштоосу, жакшы жолдорго баштоосу ушул Аллахтын дос тутуусу. Аллахтын достору кимдер? Аллахтын достору Аллах Таалага иман келтиргендер жана Аллах Таалага таква болгондор. Вали деп ошону айтат. Вали деген Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: "Ала инна аулия-Аллахи ла хауфун алейхим ва ла хум яхзанун аллазина аману ва кану яттакун." Чындыгында Аллахтын достору үчүн эч кандай коркунуч дагы, кайгы дагы жок дейт. Алар ким дегенде, алар Аллахка иман келтиргендер жана Аллахка таква болгондор дейт. Демек ар бир адам вали болушу мүмкүн. Ар бир мусулман момун болсо, Аллахка чыныгы туура иман келтирсе жана таква болгон болсо, ал Аллахтын досу болот. Аллахтын досу болгондон кийин Аллах Тааланы хидаятка, туура жолго баштайт, туура сүннөт жолго баштайт, тавхидке баштайт, адашуудан, караңгылыктардан, кафырлыктан, ушундай жамандык нерселерден сактайт. Андан кийин айтып атат: "Ва ан ядж'алака мубаракан айнама кунт." Кайда болсоң дагы сени берекелүү кылуусуну сурайм дейт. Бул эң жакшы дуалардан. Бул пайгамбар Иса алейхиссалам айтат өзү жөнүндө. Аллах Таала мени дейт: "Ва жа'алани мубаракан айнама кунт." Мен Аллах Таала мени кайда болсоң дагы берекелүү кылды деп Иса алейхиссалам айтып жатат. Берекелүү адамды алымдар айтат. Берекелүү адам деген бул кайда болсо дагы пайдасын тийгизген, жамгыр сыяктуу дейт. Кайда болсо дагы өзүнүн бир туугандарына, үйүндө болсо үй бүлөлөрүнө жакшы мамиле кылган, пайдасын тийгизген, жана ошондой эле достору менен отурса, кайда жүргөн болсо дагы жакшылыгы тийип, пайдасы тийип, жакшы сөз сүйлөп, эч бир зыян чыкпаган адам ошол мубарак, ошол берекелүү адам дейт. Бул кимде ким Аллах Таала кимди берекелүү кылган болсо, анын өмүрүнө береке берет, анын жашоосуна береке берет,
анын кылган жакшы иштерине береке берет, анын мал мүлкүнө береке берет, ырыскысына береке берет, жана кайда болсо дагы пайдалуу кылат. Бул эң жакшы дуалардан. Андан кийин айтып атат: "Ва яжалака мимман иза ватия шакара." Эгерде сага бир кандайдыр бир жакшылык келсе, ага шүгүр кылуучулардан кылуусун сурайм дейт. Анткени жакшылыкка шүгүр кылуу бул жакшылыкка жакшылык гана кошот. Аллах Таала Кур'ан Каримде айтат: "Ла ин шакартум ла азиданнакум." Эгерде шүгүр кылсаңар, ага кошуп беребиз. Жакшылыгыңарга жакшылык кошуп беребиз дейт. Шүгүр кылуу деген бул 3 нерседе болот. Биринчиси ошол жакшылык келген болсо, өзүмдүн кыйындыгынан келди, мен ушундай кыйын болгон үчүн мага ушундай келди дебей, ушул Аллах Таала мага берди, Аллах Таала тарабынан келди деп, ошол нерсени Аллахка таандык кылуу. Экинчиден, тил менен айтуу: "Алхамдулилля, Аллахка шүгүр, Аллах Таала макталуу болсун, мага ушул нерсени берди" деп айтуу. Үчүнчүдөн, ошону дене менен амал кылуу. Ошол Аллах Таала берген жакшылыктарды жакшы жолдорго гана сарптап, жакшылыктарга гана иштетүү, ушул шүгүр болуп саналат. Демек шүгүр жүрөк менен да болот, тил менен да болот, жана ошондой эле дене менен да болот. Андан кийин айтып жатат: "Вайда абдулия сабара." Эгерде кыйынчылык келсе, ага сабыр кылуучулардан дейт. Бул момундардын сыфаттарынан. Кандайдыр бир кыйынчылык келе турган болсо, бул нерсенин бардыгы менин тагдырыма жазылган. Аллах Таала ушул нерсени каалаптыр деп, ошол нерсеге сабыр кылып чыдоо. Ал нерсеге жаман сөздөрдү айтып, каршы чыгып, тагдырга каршы чыкпай, ал нерсеге сабыр кылуу. Сабыр дагы 3 нерседе болот. Биринчиден, Аллах Тааланын ибадатында сабыр кылуу. Аллах Таалага буйруктарын аткарууда келген кыйынчылыктарга сабыр кылуу. Экинчиден, Аллах Таала арам кылган нерселерди тыйылууда, нафсыны тыюуда сабыр кылуу. Ошондо келген кыйынчылыктарга сабыр кылуу. Үчүнчүдөн, Аллах Таала тагдырыңа жазган балелерден, кырсыктардан, ошолордо келгенде кыйынчылыктарда сабыр кылуу. Ушул сабыр 3 түрдүү болот. Сабырдын эң негиздүүсү бул таат ибадатта сабыр кылуу. Аллах Таалага ибадатта. Жана ошондой эле элдерди даават кылууда, элдерди туура жолго чакырууда сабыр кылуу. Анткени кимде ким элдерди туура жолго чакыра турган болсо, ага сөзсүз түрдө каршы чыгышат. Алардын нафсы үйрөнүп калган нерселерден, арам нерселерден кайтарасын, туура эмес ишенимдеринен кайтарасын, ошондо адамдар сөзсүз түрдө каршы чыгат. Ошол нерседе сабыр кылуу бул Аллах Тааланын ибадатында сабыр кылуу болуп саналат. Жана сабыр бул биринчи кагылышта болот. Кандайча биринчи кагылышта. Эгерде бир башына бир кыйынчылык келген болсо, ошону арызданып, көрүнгөнгө айтып ушундай болду деп арызданып, анан айла жок болуп калгандан кийин эмне кылам, сабыр кылам да деп сабыр кылуу бул сабыр эмес. Сабыр деген ошол кыйынчылык келер заматта бул Аллах Таала тарабынан мага келди, ушундай сыноо мага деп билип, ошол нерседен тилиңи тыйып сабыр кылуу, ушул чыныгы сабыр болот. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Инна сабра фи садматин ула." Чындыгында сабыр бул биринчи кагылышта дейт. Андан кийин айтып жатат: "Ва иза аззам астагфара." Эгерде бир күнөө кыла турган болсо, анын артынан дароо тооба кылуучулардан дейт. Мусулман адам күнөө кылган болсо, сөзсүз түрдө артынан тооба кылыш керек. Ал тооба кылбаган, ал күнөөсүнө күнөөсү кошулуп кете берет, акыр барып жүрөгү караңгыланып, акыйкат менен чындыкты айырмабай калат. Ошон үчүн кимде ким күнөөдөн эч ким кутулбайт. Сөзсүз түрдө бир адам кемчилиги болот, күнөө кылат. Бирок күнөө кылгандан кийин сөзсүз түрдө анын артынан тооба кылыш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде айтат: "Куллу бани адам хаттаун." Ар бир адам баласы ката кетирүүчү дейт. "Ва хайрул хаттаина тавабун" дейт. Ошол ката кетирүүчүлөрдүн эң жакшысы тооба кылуучулар дейт. Андан кийин айтып жатат: "Фа инна хаулаи саласа унван ас-саада." Анткени ушул 3 нерсе бул бактылуулуктун мазмуну дейди. Бул кандайча бактылуулуктун мазмуну болуп калды дегенде, ушул 3 нерсе: жакшылык келсе шүгүр кылуу, жамандык келсе сабыр кылуу, күнөө кылса тооба кылуу. Анткени алымдар айтат, жамандыктар ушул 2 себептен келет. Же болбосо тагдырыңа жазган нерселер бир кыйынчылыктар аркылуу келиши мүмкүн. Тагдырыңа жазылган кырсык, оору болсун, жакындарың өлүүсү болсун. Ал нерсени кайсы нерсе менен жеңесин? Сабыр кылган болсоң, жеңесин. Бул Аллах Тааладан мен тагдырыма жазган нерсе деп иман келтирсең, ошол менен сабыр кылсаң, жүрөгүң тынчтанып жеңесин. Экинчиден, же болбосо күнөөнүн адам баласы кылган күнөөлөрүнүн себебинен Аллах Таала сыноолорду бериши мүмкүн, кыйынчылыктарды бериши мүмкүн, иштерин кыйындатышы мүмкүн. Ал нерсе тооба кылуу менен, истигфар кылуу менен кетет. Ал эми жакшылыкка шүгүр кылуу болсо, жакшылыкка жакшылык гана кошуп берет. Ошо менен бактылуулук орношот адам баласында. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде айтат: "Ажаба ли амрил муъминина инна амраху куллаху хайр ва лейса зака илля лил муъмин." Чындыгында муъминдин бардык абалы таң калыштуу дейт. Ал бир гана муъминге тиешелүү дейт. "Ина сабаху сарра фа шакара фа кана хайран лаху." Эгерде бир жакшылык келе турган болсо ага дейт, ал шүгүр кылат, ал үчүн жакшы дейт. "Ва ина сабаху дарра сабара фа кана хайран лаху." Эгерде ага бир кыйынчылык келе турган болсо, ал ага сабыр кылат, ал дагы ал үчүн жакшы дейт. Демек, ушул 3 нерсе менен бактылуулук орношот. Шүгүр кылуу менен жакшылыгыңа жакшылык кошулат,
сабыр кылуу менен кыйынчылыктарды жеңесин, күнөөдөн истигфар кылуу менен, тооба кылуу менен күнөөнүн касапатынан келе турган ар кандай жамандыктарды, ар кандай балелерди кетирүүсүнө себеп болот. Ошол себептен бул алым айтып жатат, ушул 3 нерсе бактылуулуктун негизде эле бактылуулуктун мазмундары дейт. Ушул жерге чейин биринчи кириш сөзүндөгү дуасында болгон маселелер бүттү. Эми кириш сөзүндөгү экинчи бөлүгүн окуп өтөбүз. Аны кийинки сабакта окуйбуз иншалла. Бүгүнчө ушул сабак жетиштүү. Саллаллаху алейхи ва саллям ала хайр халқи Мухаммад ва ала алейхи ва сахбихи ажмаин.